Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, Кадамжай Медиа YouTube каналынын катталуучулары! Мына бүгүн Кадамжай Медиа Кадамжайда келди, Кадамжай шаарына. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбыз биздин күнүмдүк турмушка эң керектелүүчү нерселер жөнүндө болот. Бүгүнкү күндө бизге эң керектүү эмне? Бул айрыкча ушул биздин Кыргызстанда ундун баасы 1700 сом экен. Экинчи сортундагы ун 1600, 1550, кыскасы, 100 сом эле аралыкта экен. Мынакей, андан кийин мына азыр түз баратып мен сиздерге эттин дагы баасыны, валюталарды, авиабилеттерди, бүт баарын айтып кетөмүн. Сиздерге бир нерсени эскертип коеюн, урматтуу көрүүчүлөр. Анча мынча комментарий жазгандар, энең, апаң, атаң деп сөгүнгөндөр, сөзгө өтө этият болуңуздар, тилге этият болуңуздар. Мен ушунча сабыр кылдым. Бүгүнкү күндө аябаймын эми мен дагы, кудайга шүгүр, ушунча мени колдоочулар дагы бар. Мен дагы өзүм жалгыз эмесмин. Мунун колунан эчтеке келбейт, андай мындай деп ойношкондор болсо, тилге этият болуңуздар. Унчукпай эле барып өзүңүздөргө толтура косякты мойнуңуздарга илип коюшуңуз мүмкүн ар бир кылган, сүйлөгөн сөзүңүздөр үчүн. Ошондуктан мага эле эмес, бүт баарына эле сөгүнгөндө этият болуп сөгүнүңүздөр. Башка сөз куруп калыптыр. Энеге, атага асылбайлы, урматтуу көрүүчүлөр, ошондой кылалы. Бул жерде нандарды айтып кетебиз эми. Ассалому алейкум! Бул нандар канчадан, ака? 20 кичинекейлери, чоңдоручу? 30 сом. Чоң нандар 30 сомдон экен, кичине нандар 20 сомдон экен. Ушундай эле ушул жерге келсеңиздер, мына жерде Сайпидин акам иштеткен чайкана ушул жер, мына Курман деп турат. Ушул жерге келсеңиздер, дайым Сайпидин акам кээде өзү ушул жердин хозяины, анан өзү мына жерде самса жабат. Мына, ассалому алейкум! Тамактар бар. Мына самсаны бир көрсөтүп коелучу, кана. Бир шашылып. Самсалар пышып атат, мына буу чыгып, мына түтүндөрү чыгып. Самса 60 сомдон эле, а самса 60 сомдон. Мына эжебиз анча мынча шашлыкты бышырып кое берет. Ушул жерге келип чай ичип кетсеңиздер болот. Мына акам жокпу? Тойго кеттиби дептим дагы. Андан ары мен сиздерге дагы түз жүрөмүн, сиздерге азыр эттин баасын билип беремин. Бүгүнкү күндө бизге эң керектелүүчү май, эт, ун, ушулар. Мына эттер. Ассалому алейкум! Эт канча, ака? Малдык, а уйдуку? Уйдун эти 430 сом экен, урматтуу көрүүчүлөр. Койдукучу? Койдун эти 470 сом экен. Доня майлар канчадан болот, билесиздерби? Көтөрүлүп кеттиби? Кадамжай Медиа, рахмат. Ушундай колдоочу инилерибиз мына ушул жерде эт сатат экен. Ушул жерге келип эт алып кетиңиздер. Бул райондо эт дүкөнү дейт. 450 сом и 430 сом, 470 сом экен. Ишиңерге ийгилик! А куйруктарды сурап коеюн, канчадан? 550 экен класс. Койдун куйругу да, полный куйруктар койдуку болот да, кочкордуку. Куйруктар 550 сомдон экен. Дагы эмнеңер бар? Майлар, май, Майлар. майлар 200. 200 сомдон экен. Сөөктөр дагы бар. Сөөктөр сатылбайт бизде. Элге жөн эле чогуу берилет. Жалаң гана мына таза эттер ушул жерде экен, урматтуу көрүүчүлөр. Ушул жерге келиңиздер. Рахмат, рахмат. Мына силерди колдоп келдим да мен. Ишиңерге ийгилик! Азыр эми, урматтуу көрүүчүлөр, эттин дагы, ундун дагы баасыны билдиңиздер. Эми мен сиздерге азыр түз жүрүп шаар ичинде айтмакчы, шаар ичинде таксинин жол киреси 20 сомдон. 20 сом төлөйсүздөр дагы, шаардын ичинде айланып жүрө бересиздер. Мына мынау бүт шаардын ичинде жүрүүчү таксилер ушулар. А бул жерде мен постоянный бир эгем акам деген продуктыларды сатат. Мына бүгүн жок экен өзү. Доня майлар канчадан болуп атат, эже? 140 1 литри, 5 литрчи 550 сом экен. Мына майды уктуңуздар, чоң рахмат. Эми мен сиздерге түз жүрөм дагы, азыр эми авиабилетти билип беремин Москвага кетүүчүлөр үчүн. Ачык бекен, кана, көрөлүчү. Чынара эжебиз дейт. Ассалому алейкум, Чынар эже, жакшысыз? Өзүм Наяш эжем бул жерде дагы. Үйдө сиз бетиңизди таппай эле коеюн, а эжеке. Авиабилеттер жөнүндө дагы билгени келдик, эже. Мына бул жакта, мына, дүйнө жүзүнүн картасы турат, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн сиздерге азыр авиабилетти дагы билип беребиз. Эже, иштериңиз жакшыбы? Канчадан болуп атат Москвага билеттер? Ушул айга карай бериңизчи, мисалы, азыр канчасы болуп калды бүгүн? Февралдын аягы. Февралдын аягы да бүгүн. Мартка карай бериңизчи, марттын 10уна, 10у менен 15ине. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер үчүн марттын 10-число менен 15-числого. 45 500 болуп атат да. Дагы эле арзандай эле экен. 1270, 42 000. Пересадкалар 35 600. Фирма S7, а жалаң только S7би? Жок, баардык компания бар. Баардык компания. Бирок айрыкча Урал. Урматтуу көрүүчүлөр, Урал компаниясыга олтурбаңыздар. Мен баягы күнү келгенмин. Андан көрө мындай S7, ошондой эле мына Аэрофлот жакшыраак фирмадан алыңыздар. 2000 сом, 3000 сом, эми 1000 сом разница болушу мүмкүн. Пересадкалар канчадан дейсиңби? 35 600дөн болуп атат. Ошондо каяка учат бул жагы, Питерге? Пересадка Самара, через Уфалар арзан түшүп атат. Эми канча саат кармалат эми аэропортто? 10 саат, 10 саат жүрүп калбайбы? Жок, 1,5 саат, 2 сааттыгы бар, 5 саат бар. Бизден эртең менен учуп, уже сразу 10до учканы бар. А ошого карата дагы суммадан айырма болот тең, а? Суммалары бирдей эле коюлган, бирок ошол ожиданиясы азыраактарынын неме, ожиданиясы азыраагы, арзаныраактар уже сатылып кеткен болсо, уже кымбаттап калат да. Ожиданиясы көбүрөөктары гана турат арзаныраакка, ушундай. Визиткаңыздар барбы, визитка? Ол аэропортко таксинин визиткасы, мен өзүмдүкү калганча болот. Өзүңүздүн телефон номериңиз каерге жазылган, сураучулар болсо да? Тышкарта. Тышкарта. Ошондо демек, эң кымбаты азыр билетин алды 45 000 экен да. 50 000ден дагы бар. 50 000ден. Кээ числого, марттын 1-2лери, 3төрү, Аэрофлоттор 52 000ден дагы болду кымбат. Чоң рахмат сизге да, ишиңизге ийгилик. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, билет жөнүндө уктуңуздар. Москвага, Россияга учуучулар, эми биз баарыбыз көбүнчө Россияга барабыз, ошондуктан ошонун бааларын билдим. А Турцияларга канча билеттер? Арзан болсо керек, э? 23, 28, 29, ушундай. Жакшы, рахмат. Ошондой эле ушул эле авиакассада, мына, такси кызматында аэропортто каттагандар, таксинин номери, такси керек болсо, ошо Жаныш агабызга чаласыздар. Жаныш аке, эгер менин видеомду көрүп жаткан болсоңуз, лайк басып коюңуз. Мына, сиздин визиткаңыз рекламага чыгып кетти бүгүн. Рахмат, ишиңизге ийгилик. А биз азыр авиа кассанын мынанда тышкарда телефон номери бар экен. Мына, Чынара эжекебиздин телефон номери. Авиабилет боюнча ушул номерлерге да чалып сурасаңыздар болот. Андан кийин сиздерге мына эми мен акыркы валюталар калды, валюталар менен тааныштырамын. Валюта, мына, сиздер үчүн валюта, акча алмаштыруу дейт. Бүгүнкү күндө Кадамжай шаарындагы валюталар: рубль 11,55, сатып алуу, покупка, 11,34 экен, сатуу 11,55. Доллар 84,60 экен, сатуу 84,85 сом экен. Мына, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Ошондой эле өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот.